Алдыда биздин программанын демөөрчүсү Нооруз Акнур макарон ун азыктары тууралуу жарнамалык ролик бар. Эфир жыйынтыктайбыз. Түнүңүздөр бейпил болсун. Үйдө бошум менен эле окшоймун. Мени дүкөнгө жиберишет, нан, май, чай, кант алып кел деп. Макарон ун азыктарына келгенде Нооруз менен Акнурдукун тандайм. Таза, сапаттуу, даамдуу. Үй бүлөбүз менен ушул Нооруз менен Акнурдун чыгарган макарон ун азыктарын тандайбыз. Эң негизгини унутуп калыптырмын. Бизден чыккан ун азыктары Кыргызстандын 7 облусуна жеткирип беребиз. Кабатыр болбогула. Эң негизгиси, телефонду сактап калгыла. Мен Нарынга кеттим.